Уулкан Чомоева Бишкек шаарынын четиндеги Дордо-2 жаңы конушунун тургуну. Пенсионер бул жакка 2002-жылдары көчүп келиптир. 5 баланын энеси учурда балдарынын уулусу менен чогуу турат. Ал эми кичүү баласы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелүү болгондуктан ал шаардагы жатак мектептердин биринде окуйт экен. Бул үй бүлөнүн жашоо шартына байланыштуу быйыл жайында Швеция жана Түркиядан келген гуманитардык жардам тийген. Бирок пенсионер бир бөлүгүн гана өздөрүнө алып калып, калганын таптакыр эле жакыр жашаган үй бүлөлөргө бөлүштүрүп бериптир. 5 килограммга жетпеген ушу 2 килограммдан күрүч, май сайын берип атышты. 2 килограммда 2 литрден май ушундай чай берди, ичинде сгушонка, эми баягы колдон бир пакетти эмесин эсептешет, турган эмесин ошол кылып берип атышты. Анан мен айтат элем, мен мисалы үчүн ошол убакта, ошондой шартта ошол бергенине дагы абдан туура болду да, и биз рахмат айтат элек да. Ким ошо берген болсо. Эми жайындагы помощь боюнча алганда, чындап айтып келгенде, өкмөт тарабынан бизге бир 2 жол калып келди да. Ал эми Жыргал Аккулаева гуманитардык жардамды бөлүштүрүүгө өзү катышканын айтат. Алгач азык-түлүктөр бул конуштагы карапайым жашагандарга гана тийсе, кийинчерээк бардык жашоочуларга кезек-кезеги менен бөлүштүрүлүп берилиптир. Келген жардамдардын арасында тамак аштан бөлөк балдарга керектелүүчү каражаттар дагы болгон. Бөлүштүргөн жагы биз ар бир үйдү кур калтырган жокпуз да, мисалы. Эми ошол өкмөттүк эле келип калат деп, биз ошо келген бейөкмөттөр менен дагы сүйлөшүп алып, бизге жолугуп тургула, ушинтип кеңеш эметели. Себеби баягы көчөдөн чыккан элдин баарын эле пенде экенбиз да. Менде болсун дебестен, ошону биз жолдон тосуп алып, ошолор менен кеңешип, көчө бул үй алды эле, эртең тигил үй алсын деп биз баарына текши жеткизгенге эме кылдык. Мен ошонун башында өзүм жүрдүм. Мисалы, ар бир үйдө чтобы албай калдым деген киши болбосун дедик да. Ошо 1 килограммдан болсо дагы ошону бөлүштүрүп баарына жеткизгендей болдук. Бул жаңы конушта учурда 2,5 миңден ашык адам жашайт. Тургундарынын көпчүлүгү жакын жайгашкан Дордой базарында араба түртүп же майда барат соода кылып эмгектенишет. Бирок жайында базардагы жабылып, көпчүлүгү жумушсуз отуруп калышкан. Ошол убакта гуманитардык жардам качан келет деп күткөндөр арбын болгон. Карантинде баягы элдин баары үйлөрүндө отуруп калды. Бул жерде көбүнчөсү иштегендер Дордойдо иштегендер көбүнчөсү эле тачка сүйлөйт, коробка теришет, ошондой аз камсыз үйлөр көп да биякта бизде. Ошолорго биз өкмөт жактан өзлөрү келип ошо жардам берди. Бендан көбүнчө бейөкмөттөн келип атышты, Кызылай коомунан. Башында биз көбүнчөсүн аш камсыздарга берип аттык да. Андан кийин баягы элдердин баарына 1-2 сыйрадан бердик таратып. Анан кайра элдердин демилгеси менен баары бир алар деле баары үйдө отуруп калды, бирок акчалар болгону менен акчалар түгөндү да. Анан кайра биз аларга да кайра 1 сыйрадан таратып бердик да. Ошондо баарына тегиз ушу 1-2 сыйрадан, 3 сыйрадан таратып бердик баарына. Учурда 600дөн ашык түтүнү бар Дордо-2 жаңы конушунда 200 үй бүлө жакыр жашайт. Андыктан алар түрдүү жардамдарга муктаж. Айрыкча кыш келип, күн сууктаганда көмүрдү сатып ала албай кыйналышат. Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөргө азык-түлүктүн дагы тартыштыгы жаралып келет. Эми кезектеги гуманитардык жардам келсе, жакыр жашаган 125 миң адамга берилиши күтүлүүдө. 2 күн мурда эле Россия 9 миң тонна азык-түлүк жөнөткөн. Бүгүн болсо Казакстан жөнөткөн кезектеги жардам кабыл алынды. Бул жолкусунда коңшу өлкө медициналык каражат берди. Бул гуманитардык жардам кечээ күнү эле коңшу Казакстан өлкөсүнөн алынып келинген. Бул жакта азыр 2 миллион медициналык бет кап жана 400 ИВЛ аппараттары бар. Белгилей кетсек, буга чейин дагы Казакстан өлкөсүнөн азык-түлүк гуманитардык жардам катары келген. Учурда региондордо кырдаал эми жайкы кара июль деген убакытка жетпейбиз деп мен ишенем, бирок кээ бир жерлерде кыйыныраак эле болуп жатат. Ошондуктан ушундай оор кырдаалда боордош кошуна мамлекетибиз биздин тууган Казак өлкөбүздөн, Казакстандын президентинен ушундай жардам келип жатканда бүгүнкү күндө ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Казакстан өлкөсүндө деле азыркы учурда кырдаал оор, бирок ага карабастан бизге жардам берип, кол сунганыңыздарга ыраазычылык, урматтуу элчи. Бул мына медицина буюмдары баары. Бул каражаттар Казакстандын өзүндө өндүрүлгөн. Бет каптар Шымкент менен Алматыда чыгарылса, ИВЛ аппараттары Көктөбөдөгү акционердик коомдо жасалган. Баардыгынын сертификаттары бар. Эми бул оорудан буюрса аман чыгабыз деп тилейм. Кыргыз казак жөн гана коңшу эмес, бир тууган калк. Ошондуктан бири-бирибизге кол сунуп жардам аябайбыз. Белгилей кетсек, жыл башында дагы Казакстан 5 миң тонна унду жардам катары берген. Гуманитардык жардамдын дагы бири жакында эле Өзбекстандан келген. Коңшу өлкө темир контейнерлерди жөнөтүп, алар Бишкек шаарына, Чүй жана Баткен областтарына бөлүштүрүлүп, мобилдик ооруканалар салына баштаган. Дастан Жолдашев, Акзат Тилеев, НТС.